Мына жерде адам топтоп, хит болгон соода эртең мененки. Азыр базарга кирсем эле, кайсы соода болду? Ассалам алейкум, кандайсыз? 500, 500. Мыналбы, мына көпкү, көк көктөө мыналбы, тору? Мен Аткан көрүнүп калды го. Канча соода болду, мына айтып, канча соода болду? Кирип карап коеюнчу. Жаныбар, мына пайда жакшы экен. 100 канча болду? Билбейм, көрбөдүм. 105. 105 болдубу? Э, шеф, канча болду? Сатылган жок. Саттас го, астагфирулла, халал базарда жакшынакай эле айтып коюңчу. 30 миң. 130 болдубу? 30 миң сомго саттым. Мына 105 миңге сатылды. Бул байкебиз негизи постоянно эле ушинте берет. Могу 1 жаштан өткөн тай, бою 1,50нүн тегереги болуп калат экен. Баасы 115 миңге бул жака байкебиз сатты. Мына тай привозной жылкы, Россиядан экен. Баасы 110 000 сомго сатылды. Мына 1 жаштан өткөн тай, бою 1,50гө жакындайт го дейм, эркек тай. Базар буткунда могул ат 115ке соода болуп жатат. Алуучу 115 берди, сатуучу 150 түшүп берем деди окшойт. Мына. Азыр сурайын десем, колдорун кармап соода кылып жатышат. 115 миңге соода болуп жатат. Канча, 115ке канча кошуп кой дедиңиз? Жок, кошуп кое турган акчаңызды айтып коесуз. 30бу, 20 миңге? 25 000, а? Мына. Шыр, шыр эле, а? Мына. Ошондо 115ке 25, ошондо 140 калды деп жатат да. О, торат 145 миңге сатылды. 145 миңге сатылды. Жашы 6 асый деп аткан. Казан улак, беш улактын аты экен. Өзү местный эле жылкы деп жана маалымат берип, видео тарткан. Жакшы нерсе. Ооба. 145 миңге сатылды. Так, мына. Боюнун бийиктиги 1,55. 1,55ке барат. Бунан сатылган баасы 71 000 сом болду. Бою 1,50гө жакын. 1,45тен өтөт. Сойгун калды окшойт булар да. Баасы 71 000 сом болду. Мына алыстан көрсөткөндө. Ургачы 1 жаш 3 айлык тай деп сатылды. Баасы 95 000 сомго сатылды. Бою 1,50дөн бир аз өтөт. Мына чоң бие 160 000 сомго сатылды. Чоң бие экен бирок. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Бүгүн 21-сентябрь, Бишкектеги пригородный жылкы базары. Ушул жерде азыр бул жагында өспүрүм тайлар, биелер, могу жерде негизи аттар турат бир аз болсо. Ушулардын маалыматтарын жеткирип, сиздерге адаттагыдай кызмат кылууга келип калдым. Эртең мененки саат сегиз жарым болуп калды. Мына азыр негизи күн деле жакшы телек. Сиздер видео класс басып, каналга катталып туруңуздар. Жөн эле көрбөстөн мен мына видеону баштап маалымат алып баштайм. Мына. Мына көк ат канча экен? 160. Жашы кандай? 1 жаш. И жаңасы. А, жаңасы, э? 4 жаш. 4 жаш. Улагы барбы? Улакка чабылганбы? Чабылган эмес. Ары бери бир бастырчы. Күчү деп. Номер барбы? Ютубка киргизип коеюн, брат. Кимдики? Бизде. Номериңиз барбы? Киргизип коеюн ютубка. Номериңиз жокпу? Болду, болду. 0500 92 92 43 деген номерге байланышат экенсиздер. Мына. Айттым, айттым. Аха, мына айтып койдум номерин. Байкап көрөсүздөр, бул жакта дагы азыр мону бир карагер ат менен тор атты кармап турат. Че, баалар кандай? Мингениңиз канча? 250, 500 000 сом. Баалары мунун негизи бою чоңураак экен. Мынанын бою канча, шеп мынанын? 1,65. Баасы 500, бунусу торусу 250 000 сом турады. Азыр номерин айттырып коеюн. Шеп, номерди айтып коюңуз. 703 07 44 06. 0703 07 44 06, а? Мына тордун улагы барбы? 100% гарантия. Мына таза кыргыз жылкы издегендер болсо, мына байкап көрөсүздөр. Чүдөбүз. Бул жагы каты кызып кетти. Кара кашкат менен. Мына ат негизи адам топтоп, адамдар да кызыгып аткан биздин кыргыз жылкы окшойт же Россия жылкысыбы? 250 000 сом сурап атат. Шеп, жашы канча бунун? Алтасы. Улагы жакшыбы? Баасы 250 дедиңиз, а? Баасы 250. Мына атка баргандарына көрүп. Жашы 6. Номер кимдикин алманатын коюп коеюнбу? Болду. Мына чабдар атты жазсаңыздар комментарийге. Билбейм го. Ооба, номерди мен комментарийге жазып калтырып берем. Комментарийге мына ат кызык болсо жазыңыздар. Жана атка барып аткандарын да көрүңүздөр. Кимиңиздер кызыксаңыздар. Мына тор атты көрүңүздөр. Шеп канча дейт? Шеп сиздикиби? Баасы 200 000 дейт. Мына казан улакка ат издегендер болсо ушуну. Орунбайга 170 000 деп койду. А, уже түшүп бердиңиз ба сразу, а? Жакшы. 170 000ге берет экен мына атты көрүңүздөр. Повороттору негизи жана көрсөтүп аткан повороттор да мыкты экен эле. Мына казан улак жанагындай жер улакка жарашуудай ат. Уже так, кимге кызык болсо мына тор атты да жазыңыздар. Азыркы байкебиздин номери ал өзүндө жок. Жанында шеригинин номерин билем, ал менде турат. Комментарий жазсаңыздар мен таап берем. Мынанда дагы бир тор ат турат, бою бойлуу болуп турган. Байке, атты канча дедиңиз? 180. Жашычы? Жасы. Бою канчага барат? 1.60 канча дейсиз? 61. 1.61 таза чыгат экен. 3 асы 6 жашта. Баасы 180. Номериңиз барбы, киргизип коеюн? Болду. Негизи мына базарда сурап жаткан баалары. Мынанда дагы азыр бир көк ат түшүп калыптыр. Шеп, канча деп атасыз? Канча? А, 300. Улагы жакшы окшойт анда. Жашы канча? 5 асы. Баасы 300 000 сом сурадым да. Кайсын тартайын? Эме, чөнтөгүнө тартып. Кайсычы? 10-чу. Эң четте мына каршы жерде, ой, жерде дейм, мына тор кашкада 5 кашка. Сиздики, а? Жакыныраак барып тартайынбы? Же алыстан тартып берейинби? Мына. Көңүл эле деп турапсың. Көңүл тартканга. Булардын жаштары бойлору боюнча айтып бересизби? Ну, 3 азы карагер. 3 азы. Аха, карагер. Бою 1.55 чыгат го дейм. Улагы кандай бунун, барбы? Улагы бар мо? Жер улак, казан улак, а? О, могу эме ортого жатат. Ортонун аты. Ортонун аты. Катуу улак. Жашычы бунун? 4 азы. 7 жаш, а? Бунун баасы канча? 180 атам. Баасы 180, мына 5 кашка торунуку. 160. Эң четтеги 160 тору. Карагердин баасы канча? 180. 180, 160. Но 180 өкө, бунусу 160. Могу эме 160. Улагы бар булардын да? Монун улагы бар. Улакка түшүп жүргөн да бул. Калганын Көлдүкү. Ысык-Көлдүкү, э? Бостердики. Бостердики. Көрүңүздөр. Номерди айтып бериңиз. 0700 0700 177 177 916. 916. Аттардын астында бир сыйра көрсөтүп кой. Бааларын уктуңуздар 180ден. Бүгүн долларды айтпай калыптым. Доллар 84төн болду. Но 180 миңди эле 84кө бөлсөңүздөр доллар чыгат. Мен экранга дагы кантип эме кылышты жазып өтөм долларды. Мына базарда сурап жаткан баалары. Дос, мына аттар канча экен баалары? Аттар 115, 120. Но кунанбы? Тай. Тай 120, ат 115. Мына арзан ат. Анча-мынча бизде комментарийде сурап каласыздар. Кечээндеги комментарийди баягы жуңгалдаган баарын окугам, ошо менен карап тарттым. Номер барбы, киргизип коеюн ютубка. Номер 0. 0501. 94. 94. 92. 92 83. Мына арзан издегендер болсо, 115 сурады, болсо 120. Мына баалары ушундайча сурап жаткан азыр. Так, эми бул жагын, эми тайларды дагы көрсөтөйүн. Бул жакта тайлардын дагы бир сыйра маалымат алып. Шеп, мына тайлардын баалары кандай? Мени көрсөт. Жок, сизди көрсөтпөдүм. 130дан. 130дан. Россиядан келген. Россиядан келген. Бойлоручу, бойлору? Бойлорун билбейм. 150гө барат, а барып калабы? Экөө тең эркек тайлар, баалары 130 миңден. Россияныкы, породасы так белгисиз, а? Россияда. Россияныкы. Ол номерди айтып бериңиз. 0700. 0700. 610. 610. 615. 615. Азыр мына бир сыйра капталынан дагы бир көрсөтүп коеюн. Тайлар арык экен, 1 жаштан өткөн тайлар мыналар. Азыр уже 1,5 жаш деп деле айтса болот. Аткыл аркы өртөт. Дагыларын сөт алып бар. Канча деп атасыздар атты, шептер? 95. 95. Мына арзан ат издегендер болсо, базарда баасы 95 000 сом. Мына кунан быштыбы? Буну канча деп атасыз? Канча дедиңиз? 85. 85 000 сом. Кунандын бою 1,40тан жогору, 1,45тин тегереги болсо керек. А мына аттын бою 1,50дөн ашса керек, мына менин көз өлчөмгөчү. Мына бааларын сурап жаткан, арзан эле айтты байкебиз. Бул жакта соода кылып жатат окшойт, мен номерин сурайын десем. Так, анан чистокровный, жанагындай байгеге же болбосо күлүк чаашка кошом дегендер болсо, мына жерде бир ошондой сымалда бир жакшы бир жылкы келиптир, бирок бул ургач окшойт, байтал экен. Буну дагы азыр сурап коеюнчу. Байке, баасы канча? 150. 150 000 сом. Жашы кандай? 2 яш. 2 жаш. Чистокровный деп аткансыз, а? Чистокровный бай. Аралаш да, аралаш. А, аралаш экен, полукровный болуп калат экен туугандар. Байтал издегендер болсо, мына бут кол таза экен, баасы 150 000 сом. WhatsApp номериңиз барбы, чалышсын? Если керек болсо, бул менин айылымда сосед болот, эмесин таап берем. Байталдын эмеси керек болсо, номери керек болсо, жазсаңыздар комментарийга. Байке өзү азыр өзү уялып бербей койду номерин. Жер жалга көрүк алыңыздар, жер жалга көрүк. Канча дедиңиз тайды? 65, а? Мына семиз тай. 1 жаштан өткөн. 1 жаштан өткөн тай. Баасы 65 сурады. Ургач тай экен. Так, мындай дагы 1 жаштан өткөн тайлар окшойт. Байке, баалары канча дедиңиз? 80. Жашы? 1 жаштан өттү. 1 жаштан өткөн тайлар, мына кара кашка, мына экөө тең эркек, э? Эркек. Эркек тайлар. Баалары экөөнүкү тең 80денби? Ооба. Мына, мынасын, мына карасын көрүңүздөр. Карасы артыңкы эки бутак болгон, башы чоң, өсө турган жылкы экен. Баасы 80 миңден. Номерди айта бериңиз, барбы? Киргизип коеюн. Айтыңыз. 0709. 0709. 26. 26. 00 25. 00 25. Эркек тайлар. Мына. Бойлору 1,45. Мына карасы негизи чоңураак экен негизи. 1,45тин айланасы болсо керек мына. Арт жагынан көрүнгөнүнөн андайча. Жанындагы жердеси мына. Бул жердеси бир аз кичирээк экен. Баалары 85тен базардагы сурап жаткандар. Шеп, былт семиз деп аткансыз, а? Былт семиз. Кабырга кармалбай калган, а? Сразу эле союп чыгыш керек. Бул байтал, а? Байтал 4 жаш. 4 жаш. Канча деп атасыз? 115. Баасы 115 000. Былт семиз деп аткан байкебиз мына. Семиз жылкы издегендер болсо, көрүңүздөр. Номериңиз барбы, киргизип коеюн, айтыңыз. 503. 0503. 59. 59. 89. 89. 59. 59. Дагы семиз биелер бар. Дагы бар, а, үйдө, э? Э, бар, келе берсин, любой время. Тай, кулан, семиз. Мына той ашка сое тургандар болсо, ушул байкебизге байланышыңыздар. Өзүнүн лицосун деле жаттап калыңыздар окшойт, бетин. Ушундай сое турган жылкы керек болсо, любой убакта байланышыңыздар. Байке, тайды канча сурадыңыз? Баасы 70 000 сом. 1 жаштан өткөн тай. Так, монда дагы канча деп атасыз, байке, баасын? 80 000. 80. Кунан, э? Мына бою 1,45тин тегереги болгон кунан 80 000 сом сурады. Ассалам, кандай, дос, жакшыбы? Билесиңби? А, молодец. Мына кысыр бээ. Так. Мингиби шеп бул? Канча дедиңиз? Баасы. Баасы 120. Минилген бээ, бирок болгону гана эти арык экен. Баасы 120 сурады. Бизде Бишкектеги пригородный базарда ушундайча баалар. Мына откормго кете турган жылкы окшойт, арык. Мынанын баасы жөнүндө окшойт, а, что-то. Канча болуп атат? 75, а? Откормгобу? Мына бээ откормго издегендер болсо, баасы 75. Бир буту аксайт окшойт. Эртең буюрса Сокулук мал базарында чагылдырып көрсөтөбүз. Комментарийга жазыңыздар, эртең эмнелерди тартып берейин. Бүгүн мына базарда тетиги баштан бул башка чейин тарттым, азыр дагы азыр айланып дагы көрсөткөнгө аракет кылам жакшы нерселерди. Базардын аякчанда мына быйылкы кулун менен дагы тай турат. Мына быйылкы кулунду канча дедиңиз? 55 сурап атабыз. 55, эркек кулун. Жанындагы тайдычы? Тай 90. Кулун 55 000 сом. Мына тай, эркек тай, 5 кашка экен мына. 5 кашка. Номериңиз барбы, киргизип коеюн? Шетер өтүп кетсин. 708. 0708. 80. 80. 52 53. 52 53, а? Болду. Мына быйылкы кулундагы көрүңүздөр. Кечегинде быйылкы кулундарды да жазып калганыңыздарды көрдүм эле. Азыр базардын болушунча мындай тартылбай калгандар болсо да, издеп тартып болушунча көрсөтүп берем. Мына кара кунан кетип атат. Ушу кара кунандагы азыр тартып көрсөтүп коеюнчу. Иним, канча дедиң баасын? 145, а? Кунан болчу, бул, а? 2 жашта мына. Бунун эжеси же болсо байкеси сатат окшойт. Ал жакта соода кылып жатат. Баасы 145. Кара түстөгү кунан экен. Бою 1,50дөн өтөт, 1,55ке барат го дейм. Мына быйылкы кулундан дагы бир баш кирип калыптыр. Байке, эркек ургачыбы? Ургачы канча дедиңиз? 45. 45 ургачы. Быйылкы кулундардын баалары ушундайча башталып жатат негизи. Көп деле кире элек. Анан кийин тиги жакта дагы бээлер менен турат, аларды алган окшойт. Ак нокто түшүп калыптыр. Мындан дагы семиз бээ, тайбы. Семиз жылкыны канча деп атасыздар? 120 сурап турабыз. 120. Сойгонго уже даярдап койсуз да, э? Сойгонго? 5 айдан. 5 айдан бери. Уже казы жакшы чыкчу да экен, э? Эти да жумшак дейсизби? Ошону айтам да. Эти жумшак мына. Баасы 120. Номериңиз барбы? Киргизип коеюн. Азыр эле сатылат. А, айтып бер, айтып коюңуз мени. 0702. 0702. 10. 10. 52 62. 52 62 мына. Каалоочулар мына көрсүн, балык. Бирок катуу семиз экен. Катуу семиз. Өтө жакшы семиз мына. 3 эле чыгат да. Көрүңүздөр, 3 эле барып калат дейт. Базарда сурап жаткан баалары. Жанагы тайларына булар ак нокто түшүп калыптыр, бирок ээлери билбейм кайсы жагында экен, хозяиндары. Быйылкы кулундардан. Бүгүнкү базардагы сурап жаткан баалар ушундайча. Туугандар, лайктан койгонду унутпаңыздар. Сиздер канча лайктан коюп, Поделиться кылып, бөлүшсөңүздөр, видео ошончо просмотр жакшы болот. Биз деле бул YouTube каналдан, эч бир кыргыз тилдүү каналдар акча деле таппайт, болгону мындай кызмат чын жүрөктөн сиздерге. Мына бизде Бишкектеги пригородный жылкы базар. Эртең эмнени көп тартайын, ошол жөнүндө жаза бериңиздер. Ат болсо ат, тайбы, баары жогун жаза бериңиздер.